43-жол ишканасынын кант абызы жолунда капиталдык салымдар беренеси боюнча азыркы убакта асфальт төшөө иштери бир тараптуу жүрүп жатат. Ширинасы 3,5 метр менен буга чейин 1,5 чакырым жолду асфальт төшөлгөн. Бүгүнкү күндө дагы 2,5, 2 чакырым жол асфальт төшөлүүдө. Кант абызы жолу капиталдык салымдар беренеси боюнча 5 чакырым жол каралган. Азыркы убакта деген жер жумуштары бүтүп, алдына кум шагыл төшөлүп, даярдыктар жүрүлүп жатат. Ортодон дагы бир суу түтүкчөсү өтмөк. Ошонун казуу иштери бүтүп, алдына кум шагыл төшөлүп, дайындыктар жүрүлүп жатат.